Ассалам алейкум, асылым журтум Марва. Ой, бирөөмүн, силер көпсүңөр, бир эле салам баарыңа. Эрте айтышка бурбасам, Эсенбай атам баласы ээ бербей турат арыда. Жан атам, бери көрдүңөр, жалаң дөөлөр менен айтышып түтүп келатат баарына. Ушундай дулдул досту карачы, жараткан берген экен багыма. Мен менен салгылашсын, анда бир салайын камчы санына. Эми жаман айтпай жакшы жок, молдо бар жерде бакшы жок. Эй. Өтөдөй болом дечелең, тыкы өзүңдөн күтөм жакшы жооп. Жан атам, бери айтышты ырас, туурачыл өзүң молдосуң, туура айтчы, кайсыл жолдосуң? Тыкым такыба сынган молдосуң, так айтчы, кайсыл жолдосуң? Астафыралла, бул дагы адашкандан болбосун. Айланайын тынчтыгым, айланып жүрүп акыры айлыңа ыйман болдосум. Себеби казармандан Бишкекке качып келген баласың, кара көөнүн артуусун, жылаң айлак, жылаң баш ашып келген баласың. Өз өзүңө батпастан ташып келген баласың, өөрчүп келе жатасың, өзүңө айтсам даанасын. Муну жакалап койсом нетүүчү, жалданып кетүүчү, жакшы билем адатын. Мен дагы жакшылап тийишейинчи, досум жайып бир алсын канатын. Эй, балам. Тыкы тоодон түшүп келди элем, толкутайын кечеңди. Тогонек берсең болду эле, томутпайм деле чекеңди. Эй, балам. Көйгөйүн Сирия, Палестин, көп айтчу элең чет элде. Болгону сенден сураарым, танк алдына жүгүрүп таштай качпа мекенде. Биз деле ла илаха иллаллах, Мухаммед Расулаллах, мусулманбыз, молдоке. Пенде экенбиз, бир далай бузулганбыз, молдоке. Бирок ыйманга келген мастагы ыйма мазам масхабы ушунданбыз, молдоке. Ошол шариятта кредит арам экен, мен уктум. Эй, бере албай жүргөн үстөгүн бечараны көп уктум. Берен кыргыз бул күнү белчеден алып кредит, кокосунан карызга батып турат деп уктум. Эй. Айтаң отур дамбылда, анда кезек сунабыз. Убагындаң айтылса, убагызың угабыз. Эй, андан арамынан айырып, адалын кандай кылабыз? Аштың эле казино, ажагын кандай кылабыз? Мунун тапсаң шыпасыны, тыкы сени муфти кылган турабыз. Эй. Барбаңдап бу кем жол салдың, бирок баштаганда эле кол салдың. Каранар бу кем жол салдың, качырып дароо кол салдың. Танк алдына жүгүртүп, тим эле таң кала турган ой салдың. Сирия, Палестина деп сен неге мындай ой салдың? Мекенди каш таштай качпа деп менимчең укмуш тор салдың. Жаланы жабы быр менен, жамагың баштап чыр менен. Билбеймин, жолума менин ор салдың. Эй. Атактуу болот чагылгын атайын келдиң Нарындан. Такшалган бөкем, кандайсың? Таш Башат деген айылдан. Кер кайыштанып тийиштиң, кере кармап карумдан. Карышкырдан окшойсуң, кой терисин жамынган. Казармандан качтың деп, кара көөнүң ачтың деп, кара көк тартып ак урган. Эсенбайдын уулунун эмдегенин сагынган, Дамбылда менен молдонун демдегенин сагынган. Кыйланын жинин чыгаргам кыл сургандай камырдан. Азыр качырбай кулу бутуң бууп, атабыз кармап берсең абдылдам. Делигип калган өзүңүң анан дем салат мендей дамбылдаң, эй. Тууганчыл жакшы молдомун, туп туура сонун жолдомун, такыба сонун молдомун, татыктуу сонун жолдомун. Кредиттиң айтып боздодуң, пикириңди оңдогуң. Казинонуң ачтың дейт, качан барып ойнодуң? Чечен тилдүү болотум, сен чегиң менен ойногуң. Каяшаң айтсаң, молдого калчылдап калат колдоруң, жаман айтсаң, молдого жабылып калат жолдоруң. Э, болотум, күчтүң акынсың, бой серпип турат ойлоруң. Болоттой болгон досумду бир гана баалабай жүрөт чоңдорум, эй. Жоон топтон байгалгым, жорголугум билесиң, момун кылгам далайын, молдолугум билесиң. Мындай жерге келгенде мылжың сөздү сүйөсүң, тим эле мыйыгыңан күлөсүң. Делигип калган жандарга дем салганыма күбөсүң. Айтыштан кийин кел мага, ала качып токтолбой, аябай жиндеп жүрөсүң, эй. Бокем, Нарын сууган акпагы, нарксыз жолду баспаган. Кээде талпынып тойго барам деп, таш башатка жатпаган. Тим элең иреңинен чоочулап, иттер дагы каппаган. Кезери белдеп турганы кээ бирине жакпаган, анткени чычалатып талайын бул чындыктың айтып таштаган. Бүгүн муфти кылабыз дейсиң муютуп элди сахнадан. Мен муфти болсом эгерде, сен качпайсыңбы биринчи мен чыгарган фатвадан, эй. Мурунду досум кубанат, муфти бол деп суранат. Муфтини бокем шайласа, келген экен кыямат. Акын болуп жүрөлүк, ар ишке кылбай кыянат. Кызыктай жансың негизи. Муфтилер фатва чыгарса, бул кайра муфтиге фатва чыгарат. Айтканыңа арданбайм, азгыры койгоң алданбайм. Тепкилеп коем десең да, териги бага кармалбайм. Өйдө төмөн бурулуш, өмүрдө толгон кубулуш, бирде шам, бирде жал кармайм. Момурайып бир күнү мойнуңа селдең оронуп, сен дагы молдоке болсоң, таң калбайм, эй. Тыкы молдоке болсом таң калба, мен момун болом андан да. Бирок момпоюп туруп калгым жок момундай сонун майрамда. Баягы бала кездердей кочкул кептерим менен мен да койгулап кирсем андан да. Чогулганда бир кайдайсың, чойгулап ийсем арданба. Бокентайдын бүгүн бир кырылдап атса кокосу, каргылдантып салган го казармандын бозосу. Тыкы жалын белең, от белең. Бир жака бозо келди эле, бирдеңке кошкон жок белең. Анан колу бутумду карматып, мени кармайт дейсиң, Абдылда. Эй, кантип ошол болотту кармай алат Абдылда? Алатаң эчкили тоодон бери жака араң 2 жыл түшөт ар жылда. Ой, өзүң жанаң эшикте жүрдүң, кечке эле. Байкасам, сүр баскандай кечеңиздин алдында мен айтып саламымды да алдыңан чыга калдым да. Ой эле эшкек баскандай оңтойсуз алик алдыңда. Андыктан кайтарма дубаларыңды, кайтарып иштен кайрыбый, бүгүн өзүңөң оку дамбылдаң, эй. Эй, чап. О, тыкы эки колду теспеңиз, сиз эки ортого тизбеңиз. Эки иштен бир иш дегендей эптүү жолун издеңиз. Бул суунун да бар сурагы, сен суу кылбай кийгөлөштө. Бирок сиз чоң молдо болгондо биз болор элек көмөкчү. Ой, орчундуң иштен ушундай ой бойлоп качтың эмнеге? Оюң чындап болбойсуң, ооба деп деле койбойсуң. Ойт бергиче жөн деле. Ойлосом, бирөөңө окшойсуң, октум соктум сен деле. О, бул Болотбек менен бир далай алышам деп келатат. Акын болот, көрөсүң, акеңди сенин бир күнү таанытам деп келатат. Эй. Эмиң айланайын, тынчтыгым, мына кечеңиздин сонунда келген эл бар момунда. Азыр сени казыр эле шайлап коймокмун, кабыл алсаң кеңешти. Себеби сен чыгарган фатвага эл ыраазы болсо эле мен ыраазың эмеспи? Айланайын, жан досум. Эй. Бирок сен моюн толгоп турганың момундугуңан десем, мококтугуң себепчи. Түйшөлтпөйүн сени көп, түшүндүң го демекчи. Мынаңа айылыңан коңшулар ашып келди белесте. Көргүнүм деп кечемди карачы көчүрүп келдиң элетте. Кыйналып турсаң, эл өзү кыйнай бериш керекпи? О, тыкың артык кылып атат деп тыртык кылды дебеспи? Деги дүнүйө кууган болду элең, досум, канчадан саттың билеттиң? О, казармандын калың журт, жалынсыңар, отсуңар. Ой, анакан чаап тургула, ансыз деле бошсуңар. Эй, бале. Байкап турсам, бул досум мени баалабай жүрөт чоңдур дейт. Э, бааланайын дегим жок, баалабаса өз иши, мен баадаланган жерим жок. Бул карабай жүрөт чоңдур дейт, тыкы мен каратайын дегим жок. Карабаса өз иши, мен каадаланган жерим жок. Анткени калбырын сүйрөп көбү жүр, элим, кай бирине шеним жок. Эй, аларга колдоп кой деген кебим жок. Мага көбү бара болбошсун, досум, көк жалмын го, шебим жок. Эй, мына казармандык эл менен көрүшөлүң экөөбүз. Бүгүн концертиңдин соңунда акыркы демиң калгыча төгүшөлүң экөөбүз. Эй. Бул менин пикиримди оңдо дейт. Э, тыкы пикиримди оңдосом, пиш дебейт болчум мышыңды, пикирлешиң болбосом. Айланайын, жаныны жан досум, ушундайыңды койбосоң, мен минтип дабдырабайт болчумун, сен дубаңды окуп койбосоң. Эй, эчтең детпейт болчумун, сен эр качкы болбосоң. Кагылайын, Болотбек, досуңдун келсең тоюна. Токумуң менен оонабай токотер сөздү болжосоң. Жалпы казармандыктар тиктесе, жалгыз сүрөп кеттим го, жапырт колдоп койбосоң. Айланайын, жан досум. Балкыбырдап төргөңөт, эртеден бери көрдүңөр, балаңдан чыгат, өңдөнөт, барча журтуң колдосоң. Тыкымына терме санат ырларды терип ырдап жүрөсүң, кээ бир мүчүлүштөргө кейип ырдап жүрөсүң. Эң эле көп термең бар, кээдең эстей албайм бирөөсүн. Кагылайын, жан досум, кеп кезегин өзүңүз келтирип айттың жүйөсүн. Кабыл кылсын ушундай кан достум берген түлөөсүн. Эми ырчы бул эл баарыңардыкы, ырдагы дарыгандыкы, досум ырдап жүр элдин мүдөөсүн. Бокем, эстебейт белең бирөөсүн, элимдин айтып мүдөөсүн, кайрып айт белең бирөөсүн, калкымдын айтып мүдөөсүн. Кээ бир эл ачкан олтурат, сен кейибей кантип жүрөсүң? Кымбаттап баары баратат, кысылбай кантип жүрөсүң? Азыр батирдин баасы 40 000 сом, баарына сен да күбөсүң. Досум ыкшоолук кылбай шыр айтат, ырыма менин сын айтат, тең тушум оюн шыр айтат, термеме менин сын айтат. Ачуу душман, акыл дос, ак караны тил айтат. Мекенибиздин абалын мен айтпасам, ким айтат? Өлкөбүздүн абалын өзүң айтпай, ким айтат? Ак калпагы элдин турмушун биздей акындар айтпай, ким айтат, эй? Эр качкы досуң мен эмес, анан ээ бербей турган сен эмес, документ берчү мен эмес, дабыркай чойчу сен эмес, таш башаттын көк жалы тартышканың жөн эмес, ажыналык кылбай тур, атакеңдин төрү эмес, тартибиң менен айтышкын, тайекеңдин төрү эмес, ээн ооздук кылып сен ээ бербей турчу жер эмес. Баасын сурадың белетти, баалабай койчуң эл эмес, сура деп айтып кеңеште, кайра сумсайтпа дейсиң элетте, кыламын дейсиң кеңеште, кайра кыйнаба дейсиң элетте, көлгө чөгүп кеткенче мен көпөрө кылам теректе. Дүнүйө куубай молдолор эмне дүмүр жеп жашаш керекпи? Адамзат пайдалансын деп Аллаң ааламды берген демекчи. Сулайман пайгамбар деле шамал утсу жиндерди башкарып келген эмеспи? Ал эми айтыш үчүн ар кыргыз алат деп ойлойм белетти, анткени кадырлуу айтыш өнөрү кандагың өнөр эң эски. Эй, берен белет алыш кеп бекен, берен кыргыз эли эмес, бир кезде бээжинге сайган желектен. Жемелеп мени кордобо, жеме кор жолун жолдобо, дуңгулдун жолун дулду, дуңгулдун жолун жолдобо, душманыңдай кордобо. Ачуу душман, акыл дос, менин ачуум менен ойнобо. Мандатка муктаж эмесмин, маани бер далай молдого, болбосо ой молдолордуң урматтап мингизсе болот жоргого. Селдечендерди чакырам мына сендейлердин оңдоого, сага макул дем салат, бирок сен окуган молдону кайраң окутуш керек молдого. Аңгүдүк жашооң алачык, ара бөк салат кара так, байбача жыйнап баймана базарың өтүп баратат, бокчосу толгон акчага бок мурундарды карасак, буктурма куруп башкага, алар ким эле болушунча сабашат, болоткоң алар тең эмес, бокемди калкын бааласак, өнөрү мунун миң түркүн өчпөгөн тарых жаратат, актерсуң накта кесипкөй, ал ишиң тоого жанашат. Айтылбай анан ачылбай кетип жүрбөгүн, айтканым болбос саясат, айгактап сени турайын алпейимдигим парасат, жүйрүктөрдөн бөлүнүп жүргөнүң сенин саякат, жаман көп экен өнөрүң жатып алып санасак. Кээдең рамкадан чыга албай режиссерлордон адашат, болбосо таасирлүү ужас киного мына так сени тартса жарашат. Дүйнөдөн бөлүнүп ырас жүргөнүмдөчү саякат. Ой, акындарга, билесиң, ар жерде жүрсө жарашат. Кээден афоризм сөз жасап, азыркы балдар балакет, бирок төмөн сөз төңкөп турсам да, мен төккөнгө кылам аракет. Айланайын, жан досум, кечээ «Кекенбей сүйлө» деген бир киного да тартылгам. Кечиргиле шокмунго, эсенби, жаным? Киного эчен жолу тартылдым, сен эпизоддо жоксуң го. Ой, анан түшкүн деп эми киного түштөн кийин коптуң го. Айтор, азыр кино тартам деп, сен алды артыман тостуң го. Айтор, көп эле кинолорум бар, өзүң көрүп бүтө элексиң го. Эй, Вали. О, кинонуң айтсаң, бул жолу кубесимде бир жолу курсак тойгузалы деп, кул базардан бир досум жүрбөй сыртта деди эле, жүргүн, үйгө кир, досум. Ошондон ал ачыкта олтуруп, тыкы алабарман мерлердин аябай көргөм киносун. Кечээ карман албай жүргөндө, хохолдун ичип виносун, башпаанасы жер төлө баштап барып бир досум. Ой, анда Ташматтын көргөм киносун. Айланайын, жан досум, акылга кабыл ал, досум. Ой, мен ичейин, сен ичпе, мен чегейин, сен чекпе. Болоттуң эмне кыласың, бозодон ичпе эркекче. О, кыска десең кыскарбайм, калың эл турат, кысталбайм. Тынчтык болот акырындан, эргүсү келчү эле, тынчтыктан бүгүн тыш калбайм. О, бүгүн байкап турсам, жан досум, өлөң санат тербеңдин өңү бар да, жыты жок, өзүң элең суйгашка. Өстүрүпсүң өнөрдү, өгүнкүңдөн бул башка. Жакшы ырдап калыпсың, жадооң элең уйкашка. О, ботколотуп иче элең, болду эле деп уйкашса, ошондо жамбаштан ары тепче элем, жаагыңды басып кетчү элең, бүгүн жараптырсың буйташка. Анан окутам дейсиң досуңду, алып келип молдону, окторулуп курбуңу. Эй, антпесең деле болоттун кудайга жалгыз кулдугу. Ак жолуна түшүрү тыкыңа да кудай буйругу. Ошондой болсун ылайым, оозуңа май тургай 10 кочкордун куйругу. Демек, өзүңүзгө кеп айтсам, казармандын дулдулу, кармабасаң ак комуз, сен кармамаксың бургуну. Эй, гана бир кымба арзан сүйлөп жибербе, анда бир кезек берейин, ой, кымбат шаардын тургуну. Эй. Чакырдым элем атайын, чагылган акын келгин деп, чакырбаган мен сени ырымды сынап бергин деп. Сынагы чакты сыны сыйыңдан кетип калбагын, сынай турган менмин деп. Сынагы чакты болотум элибиздин баатыры, устатым сынаса болмок Элмирбек. Мени жамбаштан ары тепкемдей, анан жагын басып кеткендей, жаргабактуу булут дос жалган айтып чекчеңдейт. 50 жылдан эл жаңы, 100 жылда жаңы жер көктөйт, кур кыйкырбагын кудулап, курудууматың эл көтпөйт. Тим эле толтуруп оозуң турасың, током көргөндү көргөндөй, тиякта 9 жыл жүрүп койгонсуп, төш кересиң шерлердей. Толтуруп өзүң турасың, тоону бузуп келгендей жулкунуп айтып турасың. Тим эле Жусуп көргөндү көргөндөй, тиякта 20 жыл жүрүп койгонсуп, жөөлөйсүң го шерлердей. Жоругуң айтып мактандың, жоону чаап келгендей. Хохолдун айтып виносун каадаланып мыркыйба, досум, хан сыйлыгын бергендей. Өрдөсүн, досум, өрдөсүн, бирде тоо, бирде чөлдөсүң. Азап менен тозокту аябай көргөн эр ошо акыным, досум, өлбөсүн. Жоболоң кинолоруңду жолбун ит дагы көрбөсүн. Ар кандай кинолоруңдун адам тургайы көчөдөн овчарка дагы көрбөсүн. Сындадың тикең ал жайын, сыныңа сынып калбайын. 10 кочкордун куйругун олтуруп бирге сен менен оомийин деп чайнайын. Кайгы чеккен досумду кантип анан жайлайын? Тушума келген бокемдин тумшугун кантип каңдайын? Урматтап келген бокеме укуругумду салбайын. Хохол виносун ичкендин карашым керек жагдайын. Жер төлөдө жүргөндүн жеткире албайм жагдайын. Эл сыйлаган акынсың, эми мен майдаланбайын. Ой, макул деп ар бир сыныңа сыйымды бекем кармайын. Тоолорду канча тебеле, досум, тоо бойдон турат ар дайым. Айтты. Кашыны бар чагайынгы, кашыңды сүртпө чайырга. Боёңдуң абдан кандыргың, бозуна чалтын тамырга. Э, байкадыңыздар, агайын, бокебиз деле табында бош жатпаптыр айылда. Жөөлөштүк деле табында бул жөн жатпаптыр айылда. Каалагандай айтышка бул качанда болсо дайында. Чоурдуң артка калтырып, чоң байгең уткан тайында. Жакшы эле тартыштык окшойт, жакыным, досум, таарынба. Эми кыз ашыкча боо кетпей, болду кыл, айтышабыз жайында. Кызык айтыш кылабыз кымыздын чыккан маалында же кымыстык чыккан маалында. Назар атамдын баласы, эми наалыбай кеткин Нарынга. Эй. О, токто десең токтобойм, бүгүн токтогонго окшобойм. Ушу тынчтык токтомоюнча. Бирок бул токтобойт экен, бул дулдул, ушуну кантип ноктолойм? Ой, тыкын ал катпай азыр да ырасын албай кетем Нарынга. Эй, нанга жетпей жүргөн кез наабайчынын жанында. Андыктан нар жетелеп келбедим, сен назың айтып таарынба. Антип наалыбай бүгүн кеткин деп куубасаң деле кетемин, куса болдум айылга. Эй, айтышалы деп калдың кымыздык чыккан жайында. Ой, ошондо бир байланбастай берейин барып калсаң айылга. Эй, Валя. Желеден бошой электе, бирок жетектеп алмаанында. Болбосо жеткирбей сага койбосун, ой, күлүк чыгып анымдан. Эй, Валя. Эмиң айланайын, асыл дос. Бардык акындарды бир бүгүн жайлап берген баатыр дос. Мындан дары акыным ачык болсун жолуңуз, акылыңа акыл кош. Эрен төрөн албайбыз, эргийле бер туйлактап, оргу баргы болбойсуң, сен оргу эле бер булактап. Э, жылкы жылы туулупсуң, жылыңызды сурашсак, бир жаралган күлүк бол, досум, бир аптаны бир аттап. Анда эмесе тынчтыгым. Эмиң айтумар мындай күлүккө, туугандар, айтам сөздүн кандайын. Айгыр жылы өзүңдү үйрөтө албай калбайын. Ө, муну керек айыштанам деп кемик чаап албайын, үсөңгүлөйм деп атып үсө чаап салбайын. Анда өзүңдөй кебелбеген дулдулга кебибиздин балдайын, анда месең арнайын. Асылым менен аккан дос, Айтыш фонддон тапкан дос. Даңга толсун ороңуз, малга толсун короңуз, майнап чыксын ишиңден, мактап турсун жороңуз. Умин. Кызыл болсун кырманың, кызырдан болсун жыйганың. Кызыгын элдин арттырып, кызытып турсун ырларың. Түптүң ушул элимде түгөнбөсүн сыйларың. Чыныгы төкмө ким десе, мына тынчтык деп айтам. Тынчтык кандай өскөнүн, кайсы бийиктикке жеткенин мен барган жерде көп айтам. Эмин Эсенбай атам баласы, эсен болсун жаныңыз, эбегейсиз акын бол. Эч бөксөрбөй багыңыз. Эмесе кеттим наалыбай, эми жакшы калыңыз. Кет эле, кет болду дейт, биякта эжең ити кулоба сарыгыз. Бирок айланайын, тынчтыктын эртеден берки өнөрү мында көптечи көрөңгү, жарымы да корой элек. Бул тынчтыкты акыркы бир жыл ичинде алдынан эч ким торой элек. Айланайын жан досум, элдер кет десең, анда кетебиз. Кечке айтышып нетебиз. Ооба, кетели. Өзүңүз анда бир биз бүгүн өктөм сүйлөп нетебиз. Болотбекти жеңгенде, ой, сиздин көрктүү болсун кечеңиз. Эй, бале. Азыр бир кайрып коеюн, а. Жылкыдай арыш алайын, жыйынга далай барайын, күлүктөй арыш алайын, күүлөнүп топко жарайын, тай берем деп турасың, тай бурулдай таамайын, көркөмдү сенин тартууңа көтөрүлдү маанайым. Анда жайында барам, кармап бер, жал куйругун тарайын, алып келип Бишкекең арпа жем берип багайын, чоңойгондон 6 айды чоң байгеге чабайын. Мынаң ак бата бердиң ак тилден, мен даң ак дасторкон жаяйын, куттуктап тайым бергенди кур кетирбей калайын, үйүнө жөн кетирбей, үстүнө чепкен жабайын, досумду жөн кетирбей, моулдо уулдайымды жабайын, эң ак тилден аппак досума могул ак чепкенимди жабайын. Бале. Болот Назаров. Тынчтык Эсенбай уулу. Ай, керемет. О, Бокем, бар бол. Бокем өзү үшүп атты эле. Кайрым. Ой, эми Ахматбек чапка жапкан чапанды аукционго коем го. Биринчи баасы бир үйүр жылкы экен деп коем го. О, кагылайын, жан досум, чагылган акын ролоп сага бир көтөрүм тай береттей. Чапаныңыз апакай, кир көтөрүм эместей. Айланайын жан досум. Жана достош албай атты элек, коштошо албай калдык го. Бул чагылганга ылайык ырас чапаның бир тайлык го. Бирок чак келип турса денеңе чапыракта байлык го. О, бакыйлыкка панийден биз байпаксыз деле бардык го. Эй, бале. Бул эми чапаныңды чын айтсам, саймалары карачы, санга чейин өрүүлөп. Ак чапандын жанында айран да кара көрүнөт. Кагылам досум, бар болгун. Апапакай чапанга буюрса кара терим төгүлөт. Эй, бале. Бүгүн тынчтык деген бир тулпар суурулуп топтон бөлүнөт. Эми кечесинин соңунда карачың эргүүсү келдиң ушунун. Кагылайын, жан досум, эч убактан өткөзбө мындай эргүүңдүн келген учурун. Мынаң агайын тууган эл келди, анда бир бүгүн көргөзчүң акындыктын усулун. Калкаланбай төгүлгүн калк алдында турганда сенин хан менен бирдей укугуң. Анда бир ат тизгинин кой берчи. Атам төкмө болгон деп, ой, досум айта жүрсүн тукумуң, эй. Шайыры элсиң Селимдин, бүгүн шаңы да сенсиң төрүмдүн. Кызыктуу сөздүң укпасаң, кызыгы болбойт өмүрдүн. Күн менен түндөй айкашып, тим элең агындай болдуң көңүлдүн. Ай бетиндеги чекиттей аябай сонун көрүндүң. Эми чепкенимди жамынып, чер жазып элге төгүлгүң. Доулдайымды жамынып, далай добушуң салып төгүлгүн, эй. Акынын коштоп турган эл, мындан айтышка көңүл бурган эл, төгүлүп күндөй турган эл, төкмөгө көңүл бурган эл, сөйлөттү сөзгө муюшуп, сүйүнүп колун урган эл, айланайын тууган эл, ак батасын сунган эл, кунан тайын көргөндө кубангандагың ушул эл, кут түшкөн даанышмандардан улангандагың ушул эл, чыган уул кыздарды чыгаргандагың ушул эл, кечемди менин кубаттап келгениңерге рахмат, алакан чабып ак бата бергениңерге рахмат. Мына аксакалын жайкалткан, эң аксакал ар бир сөзүн наркайткан аталарга рахмат. Болбосоң айдай жүзү нур чалган, алтындай курун курчанган апаларга рахмат. Бали деп сүрөп олтурган байкелерге рахмат. Таланттууларды баалаган тайкелерге рахмат. Эркелетип олтурган эжелерге рахмат. Жетишип келген кечеме жеңелерге рахмат. Бүгүн жети дубандан теңгелеп, жетигим кыргыз дем берип, айыл кыштактан теңгелеп, ай көлүм кыргыз дем берип, улуттук филармония уламдан улам термелеп, үзөңгүлөш жакындар, үркөрдөй кымбат акындар, сүрөшсө турам шерденип, моунчаң элдин деминен тим эле мончодогудай тердедек. Эр жигит элдин четинде, эр жигит жоонун бетинде. Элим бар үчүн эр болом, Эверест менен тең болом. Калкым бар үчүн эр болом, калкагар тоого тең болом. Ата журт элим болбосо, ач бөрүгө жем болом. Барандын элим силер бар, булкушканды буй кылам, буй болду карма уй кылам, ташты чайнап кум кылам, талкалап дандың ун кылам. Жети элим сүрөсөң, жемкорлор менен күрөшөм. Ак калпак элим сүрөсөң, акыйкат үчүн күрөшөм. Дөөлөттүң элим сүрөсөң, дөөлөр менен күрөшөм. Жайына койбой шаштырып, жаш баладай жүдөтөм. Тоо элди көрсөм жайнаймын, тоо булбулдай сайраймын. Ал эми таланттуу сүйгөн калкыма таттуусун сөздүн камдаймын. Торушам десе каршылаш, торойто кантип чалбаймын. Бүгүн кызыктын арнаймын, мынакең аралабанан арнаймын. Кызырлуу кыргыз калкыма мен кызматымдын арнаймын. Бир кестең элибиз сүйгөн карылар, эстебес ашыраалар, тулпардай болгон чабыты тууганбай ата шаңы бар. Калкымда өткөн кайрандар, казак кыргызга таанымал, белгилүү залкар аталар, эми бейиштен болсун жайыңар, болбосо заманыбыздын залкары Замирбек ата дагы бар. Ушулар көчтүн уланткан, улутун бүтүн кубанткан, өлкөсүн элин кубанткан, өнөрүн мыкта уланткан. Төрт эле төкмө калды деп кеси төрөлүң элди муңайткан. Ушул төртөөнөн сабак алышып, төкмөлүк жолду таанышып, Абдылдамантай агайлар ашыкемдерди табышып, акындыктарын далилдеп, аталарына жагышып, Элмирбек Шекер Жеңишбек элимдин ырга байытып, айтыш фонтунан тапталып, акындык жолун марытып. Ал эми айылдан келген жаш балдар аралашып барышып, Азамат Максат ал акын, Мамел Курсант агалар алдыга чыккан чаңытып. Кечең 12-жылдары ойлонуп турбай биз дагы айтыш фонтуна барганбыз, акындык сабак алганбыз, эркибиз менен барганбыз, Элмирден сабак алганбыз, жетилем деп барганбыз, Жеңиштен сабак алганбыз. Амантай устат баш болгон, алпакындар таптаган, эмгегиң жакшы тынчтык деп Элмирбек устат мактаган, көргөнүңдү айт деп ал устат көңүлүмдү шаттаган. Азаматтай устатым комуз черткендин үйрөтүп, тонализмди тактаган, өрчүтүп кетиш өнөрдө өзүңдөн деп какшаган. Болбосоң улуулардан үлгү алдым мен. Устаттар менен мактанам эң, анткени ардактуу агайларымдай ак кызмат элге кылгым бар. Ушул акыйкат айтып сахнадан, анткени акындык өнөр кутчанган, ааламдын эли суктанган, төкмөлүк өнөр кутчанган, төрөсү кулу суктанган, оён элден экенбес, оозун ачса куттанган. Улукман элим сүрөсөң, учарбыз калбай куштардан. Аллахым берген өнөргө адамзат ышыктанган. Ырыбыз менен көктөдөк, ырчуулдан калган төкмөлөк, том-томдо ырга көктөдөк, токомдон калган төкмөлөк, жеңи жок атам гүлдөткөн, жез таңдайлар чөкпөдөк. Арстанбек Залкар бабабыз алсабын жүргөн бөктөрүп, кемеңгер элдин өнөрү кемибесин өскөрүп, мунай алтының түгөнөт, муун өткөн сайын бөксөрүп, бирок урабас өнөр бизде бар, урпакка турбуз өткөрүп. Болбосоң өз оокатын кылышкан, өсүү жолунда турушкан, мындан элге керек тынычтык. Эң үйүлүп түшүм мол болгон, үстүндө күндө той болгон, жерге керек тынычтык. Үй бүлөнүн башчысың, үлгүлүү жандын жакшысың, атага керек тынычтык. Алпештеп багып өстүргөн, ар бирин бойго жеткирген апага керек тынычтык. Калк үчүн жанын арнаган, калыстыктан жанбаган сотко керек тынычтык. Доорду бирге сүрүшкөн, дододо чогуу жүрүшкөн доско керек тынычтык. 15 күндө калк үчүн жанын арнаган анан ханга керек тынычтык. 15 күндө жаңырган айга керек тынычтык. Жаралган ар бир дүйнөдө жанга керек тынычтык. Аллахым берген бул өмүр аманат болгон нур өмүр, адамга керек тынычтык. Ак карасың аралаш, ай жылдызы саналаш, ааламга керек тынычтык. Мен калкымды жандай туямын, калкыма ырым сунамын, элимди жандай туямын, элиме ырды сунамын. Ырларым менен мунарым, ырларым аккан булагым, ырларым жарык чырагым. Калкыма кызмат көп кылыш кадимки менен кыялым. Жүздөшүп күндөң эл менен жүзгө чыксын курагым. Жүрөгү тоодой кыргызга жүгүрүп кызмат кыламын. Ырзыгы кенен калкыма ар убак ыр менен кызмат кыламын. Тыныштык Эсенбай уулу. Бар болгула, баатырлар. Болот Назаров. Атанын уулу болуу бул урмат, бирок элдин уулу болуу бул кымбат дейт. Элдин эрке баласы Тынчтык Эсенбай уулу жана жакын достору, сахналаштары, бир туугандары, бар болуңуздар.